Ассалам алейкум. Азыр эле сүйлөшүп алайлы. Радиобу же мен эле сүйлөп берейинби? Ушак болбосо, сиз эле сүйлөңүз. Бул менин экинчи жумушум. Өзүм компанияда иштейм, юристмин. Дем алыштарда таксидемин, үйдө отурганда эмне. Азыр заочно экинчи жогорку билим алып атам, үй бүлөм бар. Мына мен өзүм мусулманмын. Ишенбей жүргөндөргө көп сын какпайм. Алардын тандоосун сыйлайм. Алар да менин тандоомду сыйлаш керек да. Толеранттуу коомду курушубуз керек. Мына чек ара маселеси боюнча чыр чатактар кылымдар бою кошуналарыбыз менен ынтымакта элек. Туура. Кошуналар бири бири менен ынтымакта болушубуз керек. Ошондо гана өркүндөйбүз. Өз тилибиз менен чектелбей, англис, орус же кошуналарыбыздын тилин билсек, кандай керемет. Анткени тил билген улуттар аралык катнаштардагы эң биринчи курал да, туурабы? Правильно? Verstehen, understand, comprende. Байке, жолду карасаңыз. Sí, señor, sí. Технология да өнүгүп атат. Баягы бир дыйкан, балыкчы дагы.